Айлананын баары аппак карга бөлөнүп, кыш мезгили өзүнүн өкүмүн сүрүп турган убак мына ушул аралыкта сиздер менен кайрадан биз өнөр мөмүр шеригим теле көрсөтүүсүнөн жүз көрүшүп отурабыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн бул жолку каарманы жаш таланттардын ээси, мына ушул Жалал Абад маданият техникумунда учурда студент болуп окуп жаткан биздин Дөөлөт Эрмаматов тууралуу сиздерге кененирээк маалымат бермекчибиз. Анда эмесе биз мына ушул Дөөлөттүн азыркы учурдагы окуп жаткан убагы, чыгармачылыкта кандай эмгектенип жатат, мына ушул нерселер тууралуу сиздерге кененирээк маалымат бермекчибиз. Мына азыр Дөөлөткө дагы биз жолугуп калдык. Дөөлөт кандай? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Окуу болуп атабы? Бүгүнкү каарманыбыз мына ушул жаш жигит Дөөлөт. Азыркы учурда Дөөлөт быйылкы жылы буюрса жыйынтыктоо, акыркы курс. Мына ушул Дөөлөттүн чыгармачылыгы тууралуу сиздер менен кененирээк баяндамакчыбыз. Негизи эле айтсаң, азыркы учурда кайсы ушул техникумда, кайсы бөлүмдө окуп жатасың? Мен өзүм жөнүндө айта турган болсом, мен өзүм жөнүндө бул маданият техникумга тапшырганыма 2019-да тапшыргам бул жерге. 2019 жылы тапшырып, бул жерде быйыл акыркы курсмун. Мен өзүм Көкжаңак шаарынан болом. Көкжаңак шаарында туулуп өскөм. 2004-жылы Көкжаңак шаарында туулуп өскөм. Аны ошол Көкжаңак шаарында өзүм айылында мектепке барып ошол жерде номер 2 гимназия мектебин бүтүргөм. Бүтүрүп алган бул жерге келип мектепти бүтүргөндөн кийин бул жерге келип окууга тапшырдым. Окууга тапшырып, анан үйдөгүлөр үй бүлөсү менен музыкантпыз. Биз ага үйдөгүлөр да кичине эме кылып, музыкант жактан эмесине кызыгуусу бар. Анан ошол себептен бул жерге тапшырдым. Тапшырып, анан 2019-жылы 1-курста келип, Сулайман деген агайга кезиктим бул жерде. Мен кайсы адистик боюнча? Адистик боюнча Народныйдан өзүм ошо Сулайман агайга келип, Сулайман агайга кезигип, анан азыркы учурда үйлөнмө аспаптамын. Үйлөнмө аспапта ошо чоор, чопо-чоор, сыбызы ушундайларды ойноп, азыр быйыл буюрса акыркы курсмун. Анан Дөөлөт айтсаң, быйылкы жылы мына бүтүрүшкесиң да, буюрса мына жаз айында бүтүрөт экенсиң. Азыр даярдыктар болуп аткан мезгил экен да. Туура айтасыз, бирок азыр ошо биздин эмебизде, ошо окуу жайыбызда 3 бөлүм бар. 3 бөлүмдө атайын ошо мен өзүм народный бөлүмүнө кирип, ошо азыркы учурда гос экзамендерге даярданып жаткан учурубуз. Азыркы учурда биз практикага чыкканбыз. 2 ай практика. 3-курс биз быйыл бүтүрүүчүбүз. Бүтүрүүчү болгонубузга себеби байланыштуу. 2 ай практикага чыкканбыз. Ал жерде азыр практикада Жалал шаарында Токтогул Сынтырбеков атындагы филармония, ошол жерде практикадамын. Ошол жерде 2 ай ошол филармония практикага чыгып, азыр ошол жерде практика өтүп атабыз. Мына ушул маданият техникумунда көбүнчө ар бир адистик боюнча баягы студенттерди аздан алып даярдашат, мугалимдер. Аздан алып даярдашат. Анан жогоруда айтпадыңбы, үйлөнмө аспап боюнча үйрөнүп агайым менен бөлүнгөн деп. Анан ар бир баягы студент үчүн мына ушул техникумда ар бир бөлмө атайын бөлүнөт да. Мына ушул сыбызгыда, мына ушул үйлөнмө аспаптарда агайыңар экөөңөр эле даярдангандагы атайын бир бөлмө болсо керек. Туура айтасыз, азыр ар бир мугалимдин эмесинде бөлмөлөр бар. Ошо бөлүнгөн, ошо окуучулар бөлүнгөндөн кийин окуучуларды өзүнүн кабинетине алып кирип, машыктырып, үйрөтөт. Анан эсе ошол биздин өзүбүздүн бөлмөбүзгө кирели, ошол жактан кененирээк маектешебиз бет алабыз. Бул жерде көбүнчө баягы окуу жайдын болгон нерселери мына ушул жерге кийин десе керек, Ошол жерге окуу жайда бул иш-чара болуп өткөндөн кийин, анан бул жерге атайын ошо социалдык маданий ишмер жана ошондой эмелер бөлүнөт бул жергечи. Ошо атайын мурункуларды эме кылып чыгарып билип коюшат. Бул болсо китепкана бөлүмү. Бул жак китепкана бөлүмү ошол эмелери болот. Бул профсоюздук бурч, бул ушу ар бир немисе баягы кызматкерлердин жамааттык кызыкчылыктарын чагылдырып эме кылат. Бул жерде болсо жаштар уюму деп атайын бул жак чыгарылган. Жаштар уюму өспүрүмдөр эмелерди чыгарып, колдоо көрсөтүлөт. Дөөлөт айтсаң, мисалы ушул адистикти тандапсың да, үйлөнмө аспаптардын үстүндө азыр мына үйрөнүп, чертип калдым деп атасың. Азыркы жаштардын көпчүлүгү баягы эстрада жаатын өтүп кеткендер да. Анан сен кантип мына ушул кесипти аркалап калдың да? Анткени азыр көпчүлүгү мына ушул үйлөнмө аспаптар баягы сейрек колдонуучу аспап катары да колдонуп калды да. Анан сен ушул кесипти тандап калдың. Балким өзүңүн кызыгууң болдубу же баягы үй бүлөдө бардыгы чыгармачылыкка жакын инсандар үчүн
ушул нерсени тандап бериштиби сага? Жогоруда айтып кеткендей эле мен ошо үй бүлөм музыка жаатына кызыкчылыктар бар. Мен үй бүлөмдө бар эле жанагы комуз, гитара, ямаха ошолордун. Анан ошо үй бүлөдө кача бы мен ошо үйлөмө аспапты тандап мен алып ушуну аркалап кетейин деп анан ушуну өзүм үйлөмө аспапта окуп жатам. Анан азыр ошо баары эле жанагы эстрада жаатында сиз айткан эле эстрада жаатында өтүп кеткен. Анан азыр карасаң үйлөмө аспаптар баары эле азыр сейрек кездешип атат. Анан ошол себептен ошо үйлөмө аспапты дагы үйрөнүп коеюн деп азыркы учурда ошо үйлөмө аспапта окуп жатам. Мен даярдап жаткан Сулайман деген агайым бар. Анан ошол да эмесине бөлмөсүнө келип калдык. Анан агай деле мени күтүп жатса керек азыр. Ошол бөлмө? Ушул. Агай саламатсызбы? Саламатсыз. Келдиң бе? Ооба, келдим. Жакшы. Сени күтүп аттым эле. Кел, мен чеченип деп. Кел, сабакты баштайлы. Сага өткөндө кайсы чыгарманы бердим эле? Өткөндө эмени бергенсиз, агай эсимде деген чыгарманы бергенсиз. Жаттап кел депчи. Эсимдени азыр ойной эле. Башынан баштап акырын эметип баштайбыз. Tempe düşüş gerek. Tempe düşüp şikayet et gerek. Sana oynasak. Ana keyin çoğurdan neme kılıp janagı ançamça жерден жанагы çoğurda yönetiyor tatal instrument da ошон үчүн буга билиш керек. Буга билип ойношуң керек. Тонду болушуң керек да, тонду. Ошондо болсо анан кийин жакшы музыка чыгат. Анча санабай кетип атасың. Ошол атасың. Көрдүңбү? Угуш керек. Аккомпанемент деген сен угат, сен кандай ойносоң аккомпанемент ошондой ойнойт. Аталган техникумда 30 жылдан бери кыргыз элдик аспаптар бөлүмүнүн мугалими болуп иштеп келе жаткан Сулайман Жакыпов бул жылдар аралыгында көптөгөн студенттерди колунан чыгарган. Ар бир баланын жөндөмү ар башка болот. Айрыкча бул аспапты үйрөнүү татаал болгондуктан студенттердин келүүсү азыраак болууда дейт. Ал эми Дөөлөт көп кырдуу таланттуу жигиттердин бири дейт. 4 жыл болду. Окуучуларым 3 окуучумду Институт искусства Бибисарбашинович атындагы университетке тапшыртып, быйыл бүтүштү. Быйыл бүтүшүп, жакшы окуулар бүтүп, Кудай буйруса аларда келсе, бул жерде филармонияга киришет. Жакшы болсо бул жерге өзүбүзгө алабыз. Бул татаал инструмент да. Үйлөмө аспап деген уже бул ар бир мисалы мына чопочор деп коет могуну. Чопочорду үйлөш үчүн дыхание алыш керек, демди кандай алыш керек. Ар бирин үйрөтөбүз. Ден соолугуна зыян келбесин дейбиз. Ошон үчүн ар биринин өзүнүн
жолдору болот. Кандай дем алып, кантип үйрөтүш керек, кандай кайсы нотаны басасың, эми мына тешиктерди көрсөтүп койсоң эле, мындан кандай нота чыгат деп ойлошот да. Анан ар бир нотаны басасың, мынаны басасың. Муну бассаң мындай нота чыгат, муну бассаң мындай нота чыгат. Анан кийин музыка чыгат деп үйрөтөбүз. Мына чопочор, мына өзү блофлейта деп коет. Бул өзү профессиональный деп коет да, мунучу. Муну 2 октавадан кете берет. Бул жерде бир хроматизм деп коет. Хроматизм гамма 2 октавага кетет. Ошондой эле мына сыбызга азыр ойноду го дөөлөт. Ушу дөөлөт ойногондагы ушу хроматизмге кирет. Бул сыбызгы өтө татаал инструмент. Бул дагы хроматизмге кетет, 2 октава ойнолот. Буларды даңазалашыбыз керек. Анан кийин дагы оскомуз дейт. Ушу оскомуз, жыгач оскомуз дейт го. Ошолордун баарын үйрөтүш керек, балдарга үйрөтүп. Бизде ушул жагы эң кемчилик ушул жагыбыз бар. Анткени бул маданият техникуму десе эле баягы барса эле үйрөнүп кетем деген келишет да. А так мындай ойлоп көргөндө булар нотаны билбей нолдон келишет. Анан кийин а буква деп эле үйрөтөт го сабактарда. Ушундай болуп эле келип биз а нотаны үйрөтөбүз, до мына болот деп эми жетишсиз, бирок эми колдон келишинче үйрөткөнгө аракет кылабыз ошол. Эми чыккандар чыгып кетет, аракет кылгандар жакшы чыгып атышат. Үйлөм аспаптын 3 түрү бар. 3 түрүн өзү түрлөрү көп. Мен азыр үйрөнгөн эмеси 3 түрүн үйрөнүп калдым. Чопочор, чор, сыбызгы ушу үчүн үйрөнүп калдым. Бул мен жогоруда айтып кеткендей эле бул мен эч нерсе билбейт болчумун. Нота билбейм, нота билбей келген бул жерге биринчи курстан эле. Анан ошо келип ошо үйлөм аспапты эч билбейт болчумун. Анан ошо ага Сулайман деген ага келип ошол жерден үйрөнүп азыр жакшы кичине ойноп мен үйдөгүлөр деле азыр кубанып алат азыр үйдөгүлөрчү. Бул жерде бүткөндөн кийин, маданият техникум бүткөндөн кийин мен өзүм ошо кесибим боюнча эле өзүм кесибимди өздөштүрүп, ошо Бишкекке тапшырсам деген ойлор бар. Мен бул эмени өзүм кесибим мен өзүм кызыкчылыгым менен тандагам. Бул кесипти мен эч качан таштабайм. Ушул кесип боюнча мен алдыда жакшы пландар бар. Буюрса ушу үйлөм аспап менен дагы кичине азыр клиптер тартылат го азыр. Ошондой кылып клип тартып деген ниеттер бар ушу. Алдыда ошо мен үйлөм аспапты эч качан таштабайм. Мен өзүм кызыкчылыгым менен ошо үйрөнүп жатам. Бул үйлөм аспапты ойногондо кыйынчылыктары деле кичине кыйынчылык болду башында. Кыйынчылык болгон себеби дыханияны туура алыш керек экен. Көрсө дыханияны ичке алыш керек экен. Ичке туура алыш керек экен. Ден соолукка деле пайдалуу экен. Бул ден соолукка пайдалуу деген себеби бул дыханияны туура алсаң, эркин ойнойсуң. Эркин ойноп, жакшы созуп, сонун окулуктуу кылып ойной аласың да.
Каарманыбыздын кесиби үйлөмө аспаптар болгону менен бөлөк инструменттерди да кол ойнотот. Эс алуу учурларында гитаранын коштоосун да ырдап, чыгармачылыктын үстүндө эмгектенет. Колуң сулуу, колуң кармачы, күбөлүктүү болуп мен менен, көп кыйнабай менин санамды, көп кыйнабай менин санамды. Мен суранам, сенден суранам, сен айрылсаң абдан кубанам, колтукташып сен менен басып, алкымыңдан аймен жыртасам, алкымыңдан аймен жыртасам. Түшүнбөдүм сенин оюңа, бере албадым каттың жолунда. Жүрсөң керек сен да кыйналып, ойго батып сары санада, ойго батып сары санада. Ben suranam, senden suranam, sen ayrılsan abdan kubanam, koltuktaşıp sen benim basıp, halkımından aymen jırtasam, halkımından aymen jırtasam. Sen bana karmaşık kolumuz daima kalsınçı sadağam nazira, kalsınçı sadağam nazira. Ben suranam, senden suranam, sen ayrılsan abdan kubanam, koltuktaşıp sen beni basıp, halkımından aymen jırtasam. Senden suranam, sen ayrılsan abdan kubanam, koltuktaşıp sen beni basıp, halkımından aymen jırtasam, halkımından aymen jırtasam. O beni suygunum nazira. Таланттуулардын өнөрүн колдоо, аны ийгиликке жеткирүү үчүн ар биринин колдоочусу болушу керек. Дөлөттүн келечектеги таянычы ата-энеси. Мына ушундай сейрек колдонулчу аспаптардын учун уулаган жаш таланттар болочокто көп болуп, Кыргыздын улуттук аспаптарын кадырлаган, үлгүлүү өнөр ээлери көп болсун демекчибиз.